Баягыда бир брат чалып сурайт: крышам өзүм эле жаап коеюн, үйдүн үчкө бөлүп шиферди жабат элем, канча сантиметрден кылып рейкаларын кагайын деген айткам да, 45 сантиметрден кыл депчи. 45 сантиметр кыл дегенде, мына, 45 сантиметр могу рейканын үстүнө болуш керек 45 сантиметр, могу ортосу эмес. Ал брат деген монтип эле ортосуна 45 кылып туруп, шаблон уруп туруп, полный уруп салып тур да, анан кайра баарын сүрүп да ал эмичи, если үчкө бөлүп жабам десе. А так мына 45 дегенде 45 рейканын үстүнөн, бул рейканын үстүнө, мынакей, бул жакта деле мына үстүнөн, бул үстүнө 45 сантиметр. Ушундай кылып жапсаңар, кессеңер, шиферди 58ден кылып, ошондо 45тен урсаңар рейканы, астына 3 сантиметр, үстүнө 3 сантиметр чыгат, анан нахлёст 12 сантиметр болот ошондочу.